Ассаламу алейкум, урматтуу мекендаштар! Сиздерге мындай Honda CR-V 2002 жылкы 2.4 объем менен 4 WD ни көрсөтүп, тартып өтүп кетейин, туугандар. Машина аябай таза состоянияда экен. Так, мына ичтерин көрсөңөр болот. Состояниясы жакшы. Салонду көрсөңөр болот. Так, 2004, 2002 дедиңиз, 2.4 объем, 4 WD. Акчасын канча сурап атасыз, ака, буга? 750 кеми бар, туурабы? 750 миң сом кеми бар экен, туугандар. 4 WD, экинчи поколение CR-V. Аябай пышык машина деп билем мен бул машинаны. Өзүм биринчи поколениясын мингенмин. Танка, ооба. Бай, Ниваны эле жакшынакай да бул, а? Современный Нива деп койсо болот, а? Туугандар, машина жакса, азыр мен номер телефонун браттан сурап, силерге айтып коем, чалып, көрүп, айлана кылсаңар болот. Ака, бул номериңизди айтып кетиң. 0555 29 17 67. 29 17 67, туурабы? Ооба. Ушу номерге байланышып, ака менен көрүшүп, машинаны көрүп алсаңар болот, туугандар.